ChatGPTге сабактын темасын, классын жазып, сабактын планын, промптун түздүрөбүз. Chrome менен Geminiге киребиз. ChatGPTден көчүрүлүп келген сабактын планын Gemini айдын чатына коебуз дагы, ал жерден настройкаларды өзгөртөбүз. Быстрая, Про, инструмент, Canvas. Андан ары эми сабактын өзгөчө планын түзүүгө бир кадам калды. Ал үчүн Создатьты басабыз дагы, андан веб страницаны тандайбыз. Азыр бизге веб страницаны даярдап бергенге бир аз убакыт керек. Бир аз убакыттан кийин, тадам, ушундай болгон биздин сабактын өзгөчө планы биздин веб сайтыбызга жайгашат. Сиздер бул жерден башкалар менен бөлүшүп аласыздар. Андан сырткары ушул эле бөлүшкөн ссылканы QR код кылып дагы колдонсоңуздар болот. Бул жерде өзгөчөлүгү, өзүңүздөр көрүп тургандай, баардыгы этаптар менен бөлүнгөн. Андан сырткары өзүңүздөр ар бир этап бүткөндө белгилеп, аны каалагандай кылып колдоносуздар. Бул жерде өтө сонун мүмкүнчүлүк мугалимдер үчүн. Мен эле эмес, башка мугалимдерге дагы бул видео сабак жардам берип, ишиңиздерди жеңилдеткенге жардам берет деп ишенем. Мындан ары дагы ушундай болгон мугалимдерге керектүү жана баарыбызга эле керектүү сонун сабактарды көрүү үчүн менин баракчама катталып, жүрөкчөнү кызартып, жоготуп албаш үчүн сактоо баскычын басып коюңуздар.